Salam dostlar, bu hurmatlı görermandar, efirde Arça Medya, jana anan alparçısı, men Ömürbek Satayev. Bugünkü bizdin konuğubuz, murdagı akыйкатчы, омбудсман, укук коргоочу, Турсунбек Акун мырза. Саламатсызбы? Эми өзүңүз билгендей, 22 июнда Рита Карасартова менен Атай Бейшенбекти үй камагына которду. Bu jalpy koom üçin siz üçin jeñiş desek bolobu? Эми jeñiş деп айтууга ооз деле барбайт. Jeñiş эмес. Бул дагы эле кабатырлануу биздин баягы ишибиздин адам коюнча ишин Кыргызстанда, иш Кыргызстанда адам укугунун эркиндигинин абалы тебелетип жатканынан кабар берет. Анткени ошол эле Атай Бейшенбек, Рита Карасартова, Равшан Жээнбеков жана башкалар, Азимбек Бекназаров баштагар камалып жаткан 16 жаран. Ошо кечээ эмес, мурдагы күн эмес. Алар камалбаш керек эле. Ошо эле камалбаш керек эле. Камалган күндө да капыстан бир камалып кетсе, бир айга жетпей чыгыш керек болчу. Же 10 күнгө жетпей чыгыш керек болчу. Анан эми мына 8 айдан ашып атат. Анан эми экөө чыккан менен башкалар камакта жатат. Анан бул эч кандай бир жетишкендик деп айтууга болбойт, эч кандай. Кечкендик деп айта албайм мен. Канча ден соолуктардан кетти. Кыз башы менен тиги башканын баарын чыгарып анан Ританы кармап жатышты. Атай Бейшенбек дагы мына үй бүлөсү канча чырылдап жүрөт мисалы ата энеси. Ошон үчүн канча берки жанагы Илгиз деген инибиз, берки ким Жеңиш Молдокмат, берки Жеңишбек Дүйшөбаев, Азимбек Бекназаров жана башкалар Бектур Азаттардын баардыгы. Алардын баардыгы азыр кыйналууда турушат. Ооруп аткандары бар, жаш өткөндөрү бар, пенсиядан өтүп кетишти. Булга жигиттер болсо тиги Атай менен Рита кандай болгон күндө дагы аял болсо дагы, кыз болсо да жашы. Алардан жаш өткөн адамдар отурат. Ошон үчүн мен ойлойм, бул бир жетишкендик деп айтуудан алысмын. Азыр ошо адам укугу ошо Кыргызстанда мыйзамсыз кармап, мыйзамсыз сот өткөрүп, мыйзамсыз тергеп, мыйзамсыз ошо кылмыш ишин козгоп адам укугу ошо аябай тебеленип атат деп айтсак болот. Укук коргоочу катары адам укугу тебеленип атат деп ачык эле айтсак болот. Эми бул жерде бийликтин соттун логикасы эмнеде сиздин оюңуз боюнча? Эмне себептен калган 16 адамды булар үй камагына которушпайт? Эгерде соттордун логикасы күчтүү болгондо, эгерде алардын бир айнысыз фактылары же доводтору же болбосо далилдери болгондо сотту ачып өткөрмөк да, Өмүрбек мырза. Сот ачык болмок. Соттун жүрүшүн Кыргызстандагы жалпы Кыргызстандын жарандары, коомчулугу, юристтер, жаштар, ошо камалгандардын туугандары, жалпы эле эл аралык коомчулук, Кыргызстандагы жарандар ушу кемпирабат боюнча туура камалдыбы же туура эмес камалдыбы деп түшүмөлдөп аткан жарандар, кабатырлаткан жарандардын баардыгы ушу сот процессин көрсө аябай жакшы болмок да. Балким чын деле бийликтегилер балким кандайдыр бир күнөөнү тапкандыр. Биз билбеген бир кылмышты таап, анан ошонун жеринен кармап, анан ошондой бир фактылар болгон. Анан эгерде ошондой бир айнык фактылар болсо, анда бийлик, укук коргоо органдары, сот эч кандай сотту жабык кылып, гриф секретности койбой эле өткөрсө болот. Ал эми ошо гриф секретности коюп, жанагы эмелик жашыруун сыр деген эмени коюп алып, жанагындай аракет кылып атканы сот, бул өзү көп нерседен шектентет да. Бул көп нерсени шектентет. Ошон үчүн мен азыр соттордун сиз айткандай суроо бергенде бир логикасын түшүнбөй атам. Укук коргоочу катары тажрыйбасы бар адам, соттор менен иштеп атам, түрмөдө иштедим, түрмөгө көп болуп бардым. Акыйкатчы катары укук коргоочу катары канча дүйнөнүн өлкөлөрүн кыдырдым, башка дүйнөнүн өлкөлөр түрмөлөрүнө кирдим, канча кармалгандарды, камалгандарды көрүп жүрөм, башка өлкөлөрдүн түрмөлөрүнө ондогон түрмөлөргө кирдим, Кыргызстанда эмес, башка. Анан ошолордун баарын көрүп жүргөн адам катары мен логиканы түшүнбөй атам да. Азыр буларды кармаган өзү бир негиз, жанагы том документтердин баардыгын, делолордун баардыгын кандай зарылчылыгы бар эле, канча убакыт кетип атат, канча нерв кетип атат, канча акча кетип атат, канча адамдардын эмгеги кетип атат, анан эми ошолордон жыйынтык чыкпаса кандай болот эми, кандай коет? Ал эми жанагындай башаламандык кылыш үчүн же болбосо кандайдыр мамлекетке төңкөрүш кылыш үчүн мындай баягы бир
мамлекетти стройду кулатуу аракет кылыш. Анда бир айнык сталдер табылыш керек, курал жарак табылыш керек, кандайдыр бир патрондор табылыш керек, кандайдыр бир мына жарылуучу заттар болуп, анан атайын ошол күнү атайын бир курал жарак менен адамдар даярдалыш керек. Анан адамдар айтыш керек, мына мени баланча Асан деген мен эртең менен кел деген, могул жерден курал жарак менен мага үйдү басып аласың деген. Деп анан алар айтыш керек, мына менин колума акча берген, менин колума курал жарак берген, анан мен могул жерге бир миң кишини топтоду алып кел деген бир айнык фактылар керек да. Же ачык чакырык болуш керек, туурабы? Ачык чакырык болуш керек, же болбосо мындай ошол эле жана биздин камалып жаткан кыздарыбыздын, балдарыбыздын ачык чакырыктары болуш керек. Мына давай чыкла, азыркы бийликти кулатабыз. Баланча убактыда баланча күнү келип, ошо миң деген адамдар келип, баарыңар келип туруп, ак үйдү төрт тарабынан эмет туруп алышыбыз керек. Баланча убакта чыккыла, баарыңар курал жарак менен келгиле, бийликтегилердин баарын сабап ак үйдөн кууп чыккыла деген сыяктуу бир мындай эме болуш керек да. Анан эми баягы эле квартира эмеде кафеде отуруп алып сүйлөшүп, анан ошо давай миң адамды чыгарабызбы, 10 000 адамды чыгарабызбы, 50 000 адам чыкса болобу же чыкпайт го элдер деген эле сөздөр болуп атса, анан ошонун негизинде анан бир жыйынтык чыгарган, анан акча алды дейт. Ким кайдан акча алды? Ким кайдан акча алды? Мисалы ошолордун туугандары бар, Америкада бар, Европада бар, ошо камалган 27 адамдын алардын туугандары бирине кийин $1000, $2000 которушу мүмкүн, $3000 которушу мүмкүн, ладно, $5000 чейин которушу мүмкүн. $5000 азыр чет мамлекет үчүн, Америка үчүн акча эмес. Ал мындай бир 5000 сомдой эле нерсе. Анан ошонун баарын которушу мүмкүн. Анан ошонун баардыгын алып алып эле, ошонун баарын бир факт жүзүндө алып алып эметкен, бул ал күлкү келтире турган нерсе. Ошон үчүн мен ойлойм, жана андай жабык эшик алдында өткөрүп, коомчулуктан жашырып, ушундай бир сот процессин баягы мындай бир жактуу өткөрүүгө аракет кылып атат деген аракет болуп атат дейм. Эгерде андай болбосо, анда ачык өткөрүш керек да. Жашта турган эчтеке жок да. Алар айтып атпайбы, мына эч кимиси коркпойт. Мына кечээ 22-сүндө сотто көрдүк, ошол эле жанагы камалган балдарды көрүп атабыз, гиминырдап атышат, баарларынын дуктары жакшы, беттери кара эмес, беттери чүңкөлгөн эмес, баарынын абийлери таза, уурдап алган жок, басып алган жок. Бирөөнүнтиги уюун уурдап, же болбосо мамлекеттин казынасына кол салган жок алар, мамлекеттин бюджетин жеп алышкан жок. Туурабы? Же жерлер боюнча өздөрүнүн пикирин айтышты, башка өлкөгө жер берген жок. Мисалы мен азыркы бийлик дагы мыйзамсыз түрдө жер берби дегенден алысмын. Жер берсин, маселени чечсин, бирок баардыгын ачык чечсин. Анан хорошо, ал камалгандардын туура эмес экен, айтканга сөз эркиндиги бар да. Бийликтин позициясына каршы ага тең тайлаш, ага альтернативный көз карашты айтканга биздин акыбыз бар да, ар бир жаранын акысы бар да, укук коргоочу катары. Мына ошон үчүн айтып атам, ошол эле адам укугунун декларациясынын, ошол эле конституциянын бир нече статьялары бузулуп атат. Декларациянын 10 000 ашык статьясы бузулуп атат. Сизге дагы канча жолу айтып бердим. Ошон үчүн бизде сөз эркиндиги бар, бизде жыйын өткөрүү эркиндиги бар, пикет митингди эркин ар бир өткөрсө болот, ар ким өзүнүн пикирин эркин билдирүүгө акысы бар. Мындай өзүнүн бир жерден экинчи жерге кыймылдап жүрүүгө акысы бар баягы. Ошон үчүн бизде эркиндик, биз деген Курултай Азиядагы демократиянын аралчасы деген атка конгон мамлекетпиз. Биз азыр мына азыр 32 инста эмеде, биз азыр эмеде баскычта төмөндөп кеттик. 70-ci орунда азыр 130-ci орунга чейин барып калыптырбыз. 50 баскыч төмөндөп кеттик. Бул эмне деген? Бирден мисалы, мен өмүрүмдү, мына 60-тан ашкан жашымды ушул адам укугу, сөз эркиндиги, демократия деп ушул жанагы тыш жыйындар, ар ким плюрализм мнений, ар бир адам өзүн эркин билдирсин деп жашап келген адаммын да. Анан эмне, биз бекер эле жашап атканбыз? Ошон үчүн бул жерде мен логиканы эч кандай көргөн жокмун да, сиз айткан логиканы. Сиздин оюңуз боюнча калган 16 адамды жакын арада үй камагына чыгарабы, же четинен бийлик 2-3 адамдан балким чыгарган мындай бир планы бар? Эми мен азыр бийликтин эмне ойлоп атканын айтыш кыйын. Алардын оюнда эмне бар экенин мен кайдан билем, туурабы? Ким бойло азыр ошол эле соттор, прокуратуралар чечет, ошолор эле ошолордун чечими менен болот деп айтканга эч кимдин акыбыз жок, туурабы? Кимдер чечери, кимдер чыгарары Атамбаевден кийин белгилүү болуп калды, туурабы? Атамбаев чыккандан кийин белгилүү болуп калды. Мен буга чейин ойлоп жүргөм, мына укук коргоо органдары, сот органдары чечет экен, биздин мамлекет башчылары бул
сот иштерине, укук коргоо органдарынын тергөө иштерине эч кандай ийгишпейт экен деген ойдо жүргөмдө, жакшы мындай, жүрөгүм таза ойдо жүргөмүн. Анан Алмаш Шашенович Атамбаев чыккандан кийин андай ойдон четтеп кеттим да. А көрсө андай эмес экен деп деген. Анткени сот укук коргоо органдары көп маселени чечпейт экен. Алар эмне көрсөтмө берсе ошону аткарат окшойт да. Менин азыркы баарыма караганда баягы укук коргоочу катары, тажрыйбалуу адам катары. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр мен пайгамбарлык кылуудан алысмын. Качан чыгат алар, эмне кылат? Бирок бир нерсени айтайын да, бир нерсени көзүм жетет. Аларды алар көпкө кармалып турганга болбойт. Канчалык алар көпкө түрмөдө кармалып жатса, ошончолук бийликке оор болот. Канчалык алар узунураак кармалса, бийликтин баягы бийликтеги жашоосу жашы өтө кыскарат да. Кечирип койсун да. Эмне деп коет баарыбыр? Мөөнөтү бийликтин мөөнөтүнө, бийликтин келечегине өтө чоң коркунуч жарбы. Ошон үчүн мен аларга күйүп аткан үчүн деле айтып аткан жокмун. Просто азыр бийликке деле кол күйөйүн деген жок. Просто баардык мыйзам сакталыш керек. Бирөөнү бирөө бир камакта же кармоодо эч кандай эркине каршы кармап жатканга эч кимдин акысы жок. Акысы жок. Ошон үчүн булар канчалык кармаган сайын бийлик өзүн өзү жаман кылат. Аларга да жаман кылат, өзүн өзү да жаман кылат. Бул жерде эки жакта тең, эки жактын жабыркайт. Тиги жана кармалып жаткан, камалып жаткандар да жабыркайт, бийлик да жабыркайт. Анан акыры эмнеге барып келебиз? Акыры баягы биз мурдагылар баягы баскан өтө орчун өтө мындай кесепеттүү жолдорго барып калышыбыз. Бирок мен аны каалабайм да. Болду эми башаламандыкты жетишели. Болду биз азыр деген уже митинг пикет деген баягы эл баягы улам улам чыгып толкундоо деген токтотуш керек. Биз деген азыр тынч жол менен татынакай мамлекетибиздин башчысы шайланды, депутаттар шайланды, ошол өзүнүн мөөнөтүндө татынакай ишин эметип өзүнүн мөөнөтүн өтөп анан кетиш керек. Бирок азыр бийлик өзү ошого түртүп атат да. Оппозиция түрткөн жок, камалгандар түрткөн жок. Бийлик элдин жинин келтиргенге барып атат. Бул өзү жакшы эмес. Мен аябайм. Анткени азыркы президентти дагы, анын айланасындагы адамдарды дагы мен ошо колдогон адамдардын бирим. Улагында аябай катуу алар жөнүндө жакшы пикирим айттым. Азыр деле мен алардан баш тартпайм. Алар иштесин мага. Бирок азыркы аракеттери айрыкча могу 27 адамды камап 8 айдан бери ошолорду укугун тебелеп, үй бүлөсүн баардыгын ыйлатып, даже жаш балдарын атасы камалып жатса, апасын да камап салып, кичинекей кыздарын чыркыратып атканын көрүп алып, бул жакшы болбойт да, бул өтө жаман. Мен эми пайгамбар жашынан өтүп бараткан адаммын. Канчалаган кыйынчылыктарды көрдүм. Кыргызстандын баардык ысык суугунун баардыгына катышкан саясатчынын экиден бири ким болсо, анын бири мен болсом керек да. Баардык кыйынчылыктарды көргөн. Үч ирээ өлсө да, үч жаракат алдым. Канча азап тарттым, уурдалдым, сабалдым дегендей. Анан эми ушул мен көргөн кыйынчылыкты ушул азыркы жетекчилер көрбөсүн. Мен көргөн кыйынчылыкты, мен көргөн азапты азыркы камалып жаткандар да көрбөсүн. Мындай өтө мындай канчалаган мен өлүмгө чейин барды, 15 күн кармап жатты белгисиз адамдар. Мына ушундай эмелер башыман өттү да. Өлүмдүн алдында жүрдүм, Чечняга канча бардым, канча эмеде калдым, канча башка өлкөлөрдө эмеде баягындай чыкканда камакта калдым дегендей барымтада. Ошон үчүн башыман кыйынчылык өткөн адам катары биз көргөн кыйынчылыкты биздин муундар көрбөсүн, жаш муундар. Азыркы бийлик да татынакай иштесин. Эрегиштен эрелет дейт. Мына биз деген өзүңүз угуп атасыз. Сиздин силердин Арча медиадан канча жолу биз сүйлөп, жакшы элдерди мына рахмат сизге ачык айтып атасыңар. Мисалы ошол эле Рапшан Бабырбекович болобу, башка биздин демократтар болобу, алардын ойлору жаман эмес. Азыр бир мына бир жакшы Кыргызстанда демократия болсун, сөз эркиндиги болсун, ушул Кыргызстанда бир өнүгүү болсун, бийликти бир сындап турган оппозиция болсун, оппозицияны менен кызматташкан бийлик болсун деген эле бир күчтүү укуктук демократиялык коом куралы деген гана ой бар. Ошол эле Азимбек Анаркушевдин ою ошондой. Мына жанагы жаш балдар жүрөт ал жерде, ошолордун да ойлору ошондой. Азыр алар аябай бышып атышат мына. Аябай бышып атышат алар. Алар мына 5-10 жылдан кийин келечек ошолорду. Азыркы иштеп аткандар да кетет 5-10 жылдан кийин. Кудай аман болсо. Андан кийин анан ошолор келишет, президент болуп ким болорун ким билет мына. Садыр Жапаров болорун деле 5 жыл мурун эч ким айткан эмес. Ал киши элеби келбейби эч ким билген эмес. 3 жыл мурун. 3 эле жыл мурун. Мына келип калды. Ошол сыяктуу эле ошол жана камалып жаткан 14-15 кишинин бирөө президент болуп калбайт деп ким кепилдик бере алат? Алардын ичинде аябай чоң тажрыйбалуулар бар. Кыргызстандын биринчи экинчи аран болгонго чейин жеткен деңгээлдеги адамдар бар, ден прокурор болгон, вице премьер болгондор бар, мисалы турат, министр болгондор турат, анан жаштары бар, мисалы алардын жолун жолдоп келаткан. Мына ошо келечек ошолордуку. Ошолор бышып атат ошо түрмөдөн. Эми керек эмне эле ошол балдардын баарын эрегиштер.
Алар эмне деп ойлойт анан кийин? Эмне кеч сактап калат да? Алар менен наоборот азыр диалог кылыш керек да, сүйлөшүш керек. Мына биз жанагы сиз менен биз баягы кылдык го атайын диалог. Сол бир диалог кылыш керек. Диалог жолу менен гана аракет кылыш керек да. Турсунбек мырза, сиз акыркы ушул биздин эфирде деле диалог керек деп көп жыл айттыңыз. Дагы эле ишенесизби ушул бийлик менен диалог болушуна? Эми буга чейин да мына өзүңүз билесиз 6-нчы жыл өткөрөлү деп өткөрө албай калдык 1-нчи жыйында. Бирок 5 жыл өткөргөн жыйында, 4-нчү өткөргөн жыйында бир дагы бийлик өкүлдөрү жакшы келбей койду да. Ак үйдөн көк үйдөн келишпей койду. Баягы башкы прокуратурадан келди, МВД-дан келди, башкадан келди. Бирок баягы ак үйдөн баягы эң эски адамдар келбей койгон да. Анан акыркы жыйында ошо 30-нчу 27-нчи апрель өткөн жыйында ошо президенттин советниги баштап анан коопсуздук кеңешинин катчысы Иманкулов Марат Муканович баштап бир 6-7 ак үйдөн кишилер келди да, келип катышып берди. Катышып анан ошол бир диалогго жол берилди, суроолор берилди, аларга катуу элдер сүңгөсү менен айтты, алар аларга жооп берди. Ал жерде бир топ будуң чаң болуп кетти. Ал жерде Талгарбек катышты дегендей ушундай бир мындай чоң будуң чаң болгон учурлар болду. Бирок деген ошол будуң чаңдын баардыгы бир имараттын ичинде болуп атты да. Имараттын ичинде пикет болгон жок, митинг болгон жок, көчөгө чыгып тиги кетсин бу кетсин кыйкырган жок. Ошол жанагы диалог болуп атты. Анан монолог болгон жок, диалог болуп атты да. Бийлик менен баягы коомчулуктун ортосунда түшүнбөгөн маселелер бар. Экономика боюнча, саясат боюнча, камалып жаткандар боюнча, тышкы карыздар боюнча, дипломатия боюнча, геополитика боюнча ал жерде бир аябай сонун түшүнбөгөн нерселердин баарын 2 сааттын ичинде көп нерсени түшүнүп алдык да. Аяка Марат Мухан жооп берди, Бекболсун Бөрүбашев жооп берди. Алар бир чети өзүнүн пикирин айтышты, экинчи чети президенттин позициясын колдошту. Кээ бирлер президентти сындашты, аларды сындашты. Анан ортодо баягы талаштан такты жаралат деп аябай чоң бир 3-4 сааттык бир мындай катуу кызуу талаш тартыш болуп анан акыры пас-пас болуп анан баягы бир эмеге келип мындай жоошуп баарыбыз. Анан ушундай бир эсибизге келип калдык да. Мына ушундай талаш тартыш керек. Менин максатым биздин жанагы консолидация жанагы жана диалог кыймылын түзгөнбүз, КДК деп койгонбуз. Движение за диалог и консолидация, ДДК орусчасы. Мына ошол движениянын аркасы менен биз ушул мына 6-нчы ирет өткөрөлү дедик 1-нчи июнда. Тилекке каршы жанагындай бир кыйынчылыктар, тоскоолдуктар болуп өтпөй калды. Анан эми мына кудай буйруса мына 30-нчу июнда ушул дагы өткөргөн атабыз Европа отелинде мына ошондой бир мындай диалог өтөлү деп атабыз. Коомчу бийлик өкүлдөрүн чакырып атабыз, алар келебиз деп атат. Коомчулуктун өкүлдөрүн, оппозициянын өкүлдөрүн, граждандык коом жакшы келебиз деп атат. Кыскасы бир мындай жакшы мындай диалог кылалы деп атабыз да. Биздин максат мына дүйнөдө өзүңүз көрүп атасыз, өткөндө да айттым, мына дүйнөдө геополитика өзгөрүп атат. Однополярный мир болсо азыр жоюлуп атат, многополярность болуп атат. Мурда коллективный запад менен Америка башкасы, азыр мына Кытай чыгып атат, жакта Африка өлкөлөрү чыгып атат, Бразилия чыгып атат, башка түштүк Южный Африка мамлекеттери чыгып атат, Индия чыгып атат. Ар кимиси баягы эки мамлекет согушуп атса Россия менен Украина ортосуна баягы переговорго Турция эле киришпей башка ортого түшүп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атат. Мына ушинтип бүт дүйнө азыр момунтуп аткан кезде Кыргызстан кайда барат? Ким менен болобуз? Келечегибиз кандай болот? Мамлекет катары биз арабы кабалдык албайбыз, ким менен боло алабыз? Кандай жолду тандап алабыз? Диктаторский авторитарный жол болобу же биз баягы конституцияда бекиген демократия укуктук жолдо болобузбу? Ал укуктук жолдо болсо анда конституция сакталабы? Анда камактагылар саясий эркиндик берилеби? Анда адамдын укугу сакталабы деген маселелерди коюп атабыз да. Ошон үчүн биз мамлекет катары сакталып кала алабыз, ким менен боло алабыз? Мына ушул маселелерди биз такташыбыз керек. Мына ушул маселелер эң биринчи ошо баягы мындай андайча айтканда коюлган маселенин эң чордон ушул маселе да. Анан тышкары адам укугунун абалы, сөз эркиндигинин абалы, демократиянын абалы, Кыргызстандын бийлиги эмне иштеп кылып атат, диалогко барып атабы, барган жокпу, мына ушул маселелерди талкуулайбыз да. Ошон үчүн мен эми 30-нда кудай буйруса өткөрөлү деп атабыз, 30-нчу июнда. Демек сиздин оюңуз боюнча азыр бир гана жол бар, бул диалогдун жолу. Туура, диалог консолидация. Диалог анан консолидация. Биз диалог аркылуу консолидация деген ураам менен чыктык. Мурда билесиз баягы 30-нчу мартта убакыт келди деген эме менен чыкканбыз. 27-нчи апрелде убакыт келди, эме керек деп өзгөрүү керек дедик. Анда эме Эдил Байсалов айтып атат, мен ошону келип катышып кетти десем, убакыт келди, өзгөрүү керек деп өзгөрүү болуп атат деп оңдоп койду ал. Анан кандай өзгөрүү болуп атканын чоо мен жакшы эметпей атам. Өзгөрүү болуп атат, бирок эме
özgörü керек деп айтып атабыз биз. Мындай бир башкачарак özgörü керек. Көп иш жүрүп атат, мен айтпайм. Уақыт келди деген дагы, уақыт келди дегенде бийликтин бир кеткенин уақыт берген эмес. Мына 3 жолу биз эмет көрдүк. Революция болду, толкундолор болду, башаламандык болду, бийлик качты, кетти. Анан ушинтип чабышып келе жатабыз. 30 жылдан бери бири-бирибизди бирип кууп эле бийликтегилер апайса болот, апайса бийлик болот, ушинтип бири-бирине кетирип эле бирин кууп эле бийликке келип эле бир 50 киши кирип келе жатат. Анан эми бир чогулуп бир жеңден кол бир жакадан баш кылып татынакай бир акылга келип отуруп тынч отуруп диалог аркылуу кеңешип ресурске келбейли, муштумдай түйбөйлү. Мына тышкы дутмандардын баарда эки жолу Тажикстан бизге кол салып 100 ашуун азаматыбызды өлтүрүп кетти. Мына 203 ашуун адам жаракат алышты, канчасы майып болду, канчасы каза болду, канчасы азыр больницада жатышат дагы эле. Үйлөрдүн баары талкаланды, канча биз чыгымга учурадык. Мен ушинтип эгерде биз ынтымабыз болгондо анда мындай болбойт эле. Ынтымабыз болуп бирибиз эрегиштин эрелик болуп атабыз, тышкы душмандар бизди келип жерибизди тартып алып атат, үйүбүздү талкалап атат, өрттөп атат. Мына биздин ынтымактын жоктугу ушундай. Ошон үчүн диалог кылалы, консолидация кылалы, биригели, сүйлөшөлү. Дүйнөдө эмне болуп атканын баардыгын биз ошол дүйнөдөгү өзгөрүүдөн калып калбайбыз. Баары менен диалог аркылуу сүйлөшөлү да. Тузумбек мырза, сиз эми көп аракет жасап атасыз диалогду түзгөнгө. Бирок мындай натыйжасын четинен көрүп атасызбы? Өзүңүзгө мындай көрүнүп атабы бул нерсе? Эми натыйжа бир чети көрүнүп атат, анткени биздин жанагы 7-8 кыздарыбызды чыгарып алдык. Биринчи Ася Айтбаевна баштаган кыздарыбызды чыгарып алдык, Клара баштаган. Анан аны мына эми кече дагы Рита менен тиги Атай Бешимбек чыкты, туурабы? 8-9 адам чыгып кетти, ошонун баардыгы эле жөн эмес. Эми баягы улам баягы биз чыгардык дегенден алыспыз, бирок коомчулук, дүйнөлүк коомчулук келип атат, международный правозащитный организациялар заявление кылып атат, донорлор заявление кылып атат, Европа, Евросоюз заявление, мына ким келип кетти, Европа Еврокомиссиянын башчысы бизге көрүүгө келип кетти. Ошон үчүн бүт дүйнө өлкө, дүйнө азыр ошол бир кандайдыр бир деңгээлде Кыргызстандагы адам укугунун абалы боюнча аябай кабатырланып атат да. Ошон үчүн кандайдыр бир деңгээлде жылыш бар. Мына ошол эле соттун болушунун өзү дагы мен ойлойм, ушу сөзсүз түрдө кудай берсе балдарыбыз чыгат. Анткени башка жол жок, башка жол жок. Мына президент дагы жакында айтты, Еврокомиссиянын башчысы менен сүйлөшкөндө, мына жакында дагы Европадан келген өкүлдөрдү кабыл алганда, биз конституцияны сыйлайбыз, адам укугун сактайбыз. Германиянын президенти менен да сүйлөшкөндө, Германиянын Штайнмайер менен келгенде сүйлөшкөндө дагы биз адам укугун толугу менен сактайбыз, укуктук коомду курабыз, эч кимдин укугун тебелебейбиз, эч кимди камабайбыз деген сөздөрдү айтып атат. Эми эгер ошол сөздөр чын болсо, анда сөзсүз түрдө булар чыгыш керек. Эгерде чын эле биз демократиялык укуктук коомдо турган болсок, анда булар толугу менен чыгыш керек. Анткени алардын күнөөсү жок, күнөөсү жок эч кандай. Мен кудайдын алдында айтайын мына. Анткени мен ушу Кемпирабадка чейин бардым, жана Кемпирабадда 17-сінде болгон митингде мен катышып отурдум да ошол. Ошол элдин арасында отурдум, ошолордун 5 саат бою сүйлөгөн сөзүн баарын уктум. Анан кийин мына бул жерде болгон октябрь айында болгон Ак үйдө болгон чогулушка да катышып, 4 саат бою чогулуш болду, ага да катышып отурдум 5 саат бою. Ошол жерде бир дагы оппозициянын ордунан бир бийликке карата бир кандайдыр бир чакырык жасаган, же жаман сүйлөгөн, же болбосо кандайдыр бир орой сөз айткан бир эмелеси болду деп айта албайм. Конечно, баягы кыймылдар болду, кичине мындай чектен чыккан баягы эметкен. Бирок деген мындай именно мамлекетке чакырык кылып бир мамлекетти төңкөрүш кылайын деген ой болду деп айта албайм. Ал эч жерде жок. Биздин вообще да оппозициянын өзү, биздин кыргыз оппозициянын бир жакшы жери бир чакырык менен эметпейт да. Негизи эле биз мындай белорусский оппозициябыз да, негизи Кыргызстандыктан. А бирок жанагы эмне үчүн жанагындай башаламандык революция болуп кетип атат, анткени баягы бийлик чектен чыгып кетет. Чектен чыкканда красный точка бар болот да, ошондон өтпөш керек. Өтүп кеткенден кыргыз токтото алыш кыйын да. Баягы кыргызстан өтпөш керек, өткөндөн кийин кыргызды токтотуш кыйын болот да. Биз ошону токтото албай койдук, ошону өтүп кеттик да биз. Турсунбек мырза, Мадумаровдун тегерегинде болгон окуяга көз карашыңыз кандай? Негизи мен айтайын, негизи Мадумаров иши мындан 2 жыл мурун, 1 жыл мурун каралбады беле, туурабы? Каралган, тергөөгө алып барып, кайра тергөө эметип камайбыз деп антип энтип, анан улам улам тергөөгө сүйрөп ушинтип атып, анан добуш берилбеди беле. Добушта Мадумаров ишине кылмыш иши козгоого негиз жок дедиртип, анан депутаттар эметпеди беле, добуш бербеди беле, туурабы? Анан срок давности деген да бар. Срок давности 2018 жылы, мына тиги ким адвокат айтып атат, 2018 жылы бүткөн булар, 2018 2017 срок давности деген бар баягы
Мен өтөт кеткенге байланыштуу бүттү. Бизде мыйзам эгер укуктук мамлекет болсо, биз мыйзамга баш ийишибиз керек. Андан чыгары вообще эле Мадумаров азыр ошо парламенттеги оппозициянын лидери. Калайбызбы, калабайбызбы? Мисалы мен деле Мадумаровду жакшы көрөм деп айта албайм. Көздүн ортосунда көп мындай кара эмеле көз караштар, түрдүү көз караштар. Мен анын аракеттерин, мүнөзүн мисалы жактырам деп айткандардын катарында эмесмин, сторонник эмесмин. Аны деле жакшы көрөм деп айта албайм. Бирок Мадумаров калайбызбы, калабайбызбы? Азыр парламенттеги оппозициянын номер бири, оппозициянын бири да. Парламенттеги бийликке баягы каш кайрып, өзүнүн пикирин эркин айтып, пикирин эркин билдирип, ачык айтып, ачык сүйлөп дегендей баягы акыйкаттыкты айтып, азыркы бийликке кандай бир деген оппозиция түзүп аткан лидердин бири ошол. Андан тышкары азыр Кыргызстанда оппозиция жок болуп атат. Мындай жатканда мындай карасаң, мына небоскловие көрүнбөйт да. Ошол оппозициянын эле ана башы ошо ким болуп атат да, тиги Мадумаров болуп атат. Анан Мадумаровдун үстүнөн азыр кылмыш козгойбуз деп уруксаат сурап парламентке барган өзү оппозицияга жасалган куугунтук деп эсептелет. Куугунтук, саясий куугунтук болуп калып атат. Каалайбызбы, каалабайбызбы, бийлик аны түшүнөбү же түшүнбөйбү, бирок ошо оппозицияга көрсөткөн куугунтук катары эсептелип калат. Анан муну жанагы Таластан туруп тиги Ырыскелди Момбеков инибиз дагы баягы эки үч жолу депутат болуп калган жигит, ошо саясий бир топ көз караштары өзгөргөнгө окшойт, ал дагы туура айтты ошо. Бул деген оппозициянын атынан саясий куугунтук деп эсептелет деп айтты да. Ошон үчүн бул кандайдыр бир деңгээлде ошондой эле болуп атат. Бул ал эми биз деген демократиялык мамлекет болгон, демократиялык мамлекетте оппозиция болуш керек, алар пикирин билдирип туруш керек, конструктивдүү оппозиция болуп пикирин билдирип эркин айтып программасын жарыялап туруш керек. А бийлик ошо оппозиция менен эсептешиш керек, алар менен отуруп сүйлөшүш керек. Сүйлөшсө эле сүйлөшүш керек, сүйлөшпөш жерде алар менен кандайдыр бир деңгээлде эме кылыш керек, альтернативдүү программалар иштеп чыгыш керек. Анан камоо, депутаттыктан четтетүү, иш козгоо жолу менен, бул коркутуу жол, бул шантаж жолу менен бул жакшыга алып барбайт. Бул жакшы эмес. Азыр ошол эле Мадумаров мына жерлерден чыгып атат, Мадумаровду колдоо элдер чыгып атат. Кара айланын үстүнө чыгып алып, бактардын үстүнө чыгып алып, элдер жерлердин баарында пикет митинг кылып, райдон эме соткадан сүйлөп атышат. Эми ушунун баардыгы керегинде эле. Керегинде эле мисалы. Азыр эмне анан парламентте азыр парламенттин деңгээлин көрүп атпайсызбы? Эми парламентке ат койгондо эле өзү туура эмес. Эми мен азыр бир ат бар оюмда. Эми азыр ошол атты айтайын деп жүрөм, бирок айткым келбейт ачыгын айткан. Эми баягы Атамбаев сыяктуу эле парламент, все таки биздин парламент бул эл тарабынан шайланган парламент. Жаманбы жакшыбы биздин бир үч бийликтин бири бутагы. Анан ошо бир канчалык биз бийликти жамандасак, биз бийликти кордосок элди кордогон болобуз. Парламент канчалык жаман деген менен ошо парламентти көтөрүшүбүз керек, бийликти көтөрүшүбүз керек. Президентибизди сыйлайлы, парламентти сыйлайлы. Канчалык биз президентти, парламентти жамандасак, ошончо элди жамандаган болобуз да. Ошон үчүн мен ойлойм, бирок мына ушинтип аяп келебиз биз. Эметебиз, бирок бийликтегилер да бизди аяш керек. Президент дагы, парламент дагы, өкмөт дагы, алар дагы, сот бийлиги дагы, алар дагы бизди аяш керек да. Карапайым элимде адамдар дагы биз аларды бир эметпей, аброюн эшек келтирбей, мындай ат койбой, аларды аяп, аброюн көтөрөлү деп аракет кылып келе атабыз канча жылдан бери. Бирок алар да бизди аяш керек да. Кыргызстандын жарандарынын аброюн көтөрүш керек да. Аброюн эч качан баспаш керек. Кыргызстандын жарандарынын аброюн көтөрүүнүн ордуна кайра адамдардын укугун тебелеп атат. Укугун басып, камап, сабап, соттоп, сот чечим чыгарып атат. Анан жана Базарбеков деген сотту Замбек Курамаев. Мен аябай сыйлаган сот мисалы төрага. Эми азыр эми соттор айтып атам, баягында киргенде айттым да, мына соттордун жерлердин баарында эмне деген чечимдер калып атат. Мына шаардык сот, райондук сот, Бишкек шаары. Мына 27 адамды соттоп койду. Замир Курамаевич кичине ойлонуш керек. Ал да өзү адвокат болуп, президент адвокаты болуп, өзү да камалып, сабалып, кыйынчылык менен келген жигиттердин бири. Мындай камалбаса дагы канча сот болгондо канча куугунтук качырады, адвокат болгондо канча куугунтук качырады. Эми башкы прокурор дагы Курмак Кузулушов дагы. Бул дагы канча мисалы сот болуп турганда кызматтан алып салганда канча мен акыйкатчы катары канча коргоп жүрдүм Курмак Токторалиевичти мисалы. Ал эми Камчы Кыдыршаевичти болсо Камчы Кыдыршаевич президент өкө тиги Мамытовичу тиги ДТМнын түрмөсүндө жатканда мен 14 жолу бардым үчөөнө. Көздөрү жалтырап түрмө подвал жатышканда экөө менен. Алар менен барып сүйлөшүп, Садыр Нургожоевичке, Камчы Кыдыршаевичке, Таган Мамытовго барып анын сөздөрүн угуп, өзүнүн пикирлерин айтып дух берип канча ошентип эметип турдук. Эми ошонун баарын унутуп калбаш керек да. Өзүлөрү кыйынчылыкты баштан өткөргөн. Анан эми өзүлөрү өткөрүп, кыйынчылыктын баарын көрүп, өлүмдү көрдү, башканы көрдү, үй бүлөсүнө чейин жабыркады. Анан эми
Ana en başkalarının üyü bilesin jabıркатпаш керек. Алардын дагы уалсоо бар да. Эми камасын Равшанды. Иманын билбей, үй бүлөсүнө кандай тийишет? Кичинекей баласы эми окуу кандай болот? Кичинекей кызын балдары ким карайт мисалы? Мен аны билбейм, анан үй бүлөсү менен деле мындай эме отуруп сүйлөшкөн адам эмесмин. Ачык айтам. Мен билем деп айта албайм. Бирок атасы атасын билем, атасынын баласы. Бабырбек эрке кандай патриот киши болгон мисалы? Баласына менчи жаман тарбия бербейм бе? Раматул Бабырбек чыныгы кыргыздын патриоттордун бири болчу. Ошол эле Азимбекти айтайын. Мына Азимбек. Азимбек ушул Камчы Кыдыршаевичти, президентти айрыкча Камчы Кыдыршаевичти. Акмат Келбековдорду кандай мына адвокат катары колдоп камалып жатканда канча коргоп чыкты? Эми азыр Азимбек камалып жатат. Бектазар. Камалып жатышат. Эмне деген кандай эмне деген адамгерчилик болот? Кичинекей бойдон сенин чеги болот да, туурабы? Азимбек Анаркулович эмне душманбы? Мына Кыргызстандын келечеги деп жүрөт өмүр бою. Үзөңгүш деп мына камалды. Анан кичине мындай ал азыр сахар менен ооруп атат. Ал 70ге барып калды уже. Бирок ал эч ал андай эмес, ал мындай ер жигит, баатыр, духу күчтүү. Бирок деген анын дагы уалсоо бар да. Анын үй бүлөсү бар да. Анын эли бар. Турсунбек мырза, сиздин оюңуз боюнча эмне үчүн ар бир бийлик, жаңы бийлик ошол эле каталарды кайрадан кайталайт? Эмне себептен Кыргызстанда ушундай ар дайым болот? Биз анткени бир эле себеп, өмүрбек, бир башкачараак жооп берейин. Бизде Кыргызстанда мамлекет башчылары эң биринчи жагылбайт. Биз кошоматчыларга жеткиребиз да. Биз сразу эле бийликке барар менен ошо алдына төшөлөт да. Төшөлөт да, кошоматчы келип чыгат. Мына азыр Ак Үйгө кошоматчылар толуп ашкан. Толуп ашкан. Ошолор айтып баягына айтыптыр дейт. Ошол 27 адамды камап коюп, эң туура кылыңыз, кулак мурун тынч эле болуп калды атаң, ушуларды камалып деп айтыптыр да. Мына мен мага сөз айтып атам. Эми ушул сөздү айткан адам нормальный адам дейсиң беле. Кулак мурун деген кулак мурун тынч болгон деген убактылуу нерсе. Бул жакшы алып келбейт. Наоборот, талаш тартыш болуп туруш керек. Бекебай бетке айткан сөздүн зары жок дейт, кыйкырышыбыз керек. Бирок деген Кыргызстандын келечеги үчүн айтышыбыз керек. Анан тымпый беш ким унчукпай анан турсак бул жакшылык алып бир күнү жарылат. Ал жарылгандан кийин анан ал вулкандай болуп жарылат. Ал токтотуш кыйын. Ал эми моундай талаш тартыш кылып сүйлөшүп жолугушуп анти минтип моундай кылып турса ал жакшы. Мындай парды чыгарып туруш керек да. Улам мына парды чыгарып туруш керек. Ошон үчүн оппозиция керек. Оппозиция жок болсо жаратыш керек деген сөз бар да, туурабы? Жок болсо да оппозицияны жаратыш керек деген. Бул деген эме дүйнөнүн лидерлери айткан сөздөр, улуу ойчулдар айткан сөздөр да, туурабы? Вашингтон айткан, башкалар айткан. Анан мен билбейм анан. Ошон үчүн азыркы бийликтегилерге ушундай абалга жеткирген мисалы. Мына Атамбаев деле айткан. Мен дракон болуп чыгып келе экен баардык деди да өзү дракон болуп чыгып кетти. Дракон болуп келди. Эми азыркылар да ошого чукулдап баратат. Анне үчүн анткени бүт бар айтып атат. Айланасында жүргөндүн баары. Ой сиз аябай жакшы деп атасыз. Укмуш кылып атат. Мына ушул эле бир 20-30 сакмактар бар, бузукулар бар. Мына ошолор гана болбосо ошолорду жоготуңуз болду, все нормальный болот деп атат. Мына ушундай бузукулук сөздөрдү кошомат кылып алгандар анан ушул адамдын көзүн тунартат экен. Бийлиге баргандан кийин карапайым адамдар менен байланышпай калат экенсиң, айланасында аларды угат экенсиң, убакыт жок болот, телефондорго жооп бере албайсың. Мурдага дегенде Садыр Мирзоевич менен сүйлөшкөндө телефон менен сүйлөшпөчү мен. Отурушту баш кандай деп куттуктап антиментип азыр байланышууга мүмкүн эмес. Мисалы Камчы Кыдыршаевич кирип туруш керек, азыр кирүүгө мүмкүн эмес мисалы. Ал эмес Акылбекен кирүү да кыйындап баратат. Демек бийлик оппозиция менен да диалог түзүш керек, граждандык коом менен, журналисттер менен да баардык тарап менен эгерде бийлик оппозиция менен, граждандык коом менен, саясий партиялар менен мына татынакай бир тегерек столго отуруп, улуттук жыйын кылып, улуттук диалог кылып отуруп сүйлөшсө орой көз жарайт. Мына ошондо маселе чечилет. Биз азыр сүйлөшүү жолу менен гана чечишибиз керек. Мына азыр эми Юн окуясын, 2010-жылкы юн окуясынын азыр катышуучуларынын баардыгын үстүнөн иш козгоп тергеп атышат, камайбыз деп. Юн окуясы ойлоп ал, андан бери канча 13 жыл өттү. 13 жыл өттү. Эми ошонун башында Роза Исаковна турган, Өмүрбек Текебаев турган, Атамбаев турган. Эми алар ошол эмени кандай кылган мында дагы кан төгүлдү, бирок окуя басылды да. Канча качкын, 100 миңдеген качкындар кайра кайтарылып келди. Юн ою кандай оор эле, убактылуу
өкмөт дагы аябай чоң иштерди аткарды, кемчилик кетирди экен иште, бирок аларды мамлекет сактап калышты. Ушул кезде кандай оор учурлар эми ошолорду азыр эрегиштирип ошолорду душман кылуу керек. Коркутуу үчүн козголуп атабы июнь окуялардын иштери. Эмне үчүн дейсиңер? Эмне себептен? Мен ойлойм ал эрегиштиде жөн билбейм, бул өч алуу, кандай өч алуу десек болот, кандай деп айтканда артынан чукугун. Иә. Балким коркутуу үчүн. Коркутуу үчүн балким. Коркутуу үчүн билбейм, кыскасы бул жакшылык алып барбай турган нерсе. Эрегичтен эрелет дейт. Биз азыр жылуу жерлерде сүйлөсө жылан ийинен чыгат дейт. Биз азыр бүт баардык саясий күчтөрдүн баарын бириктирбиз. Баардык лидерлер керек. Отунбаева да керек, Текебаев да керек. Баарды керек, Атамбаев да керек. Ошолордун баардын кемчиликтери бар толгон. Сонун жакшы жактар да бар. Ар бир президент өзүнүн баягы жакшы жактарын кылды. Ошол эле Бакиевдин да көп жакшы жактары бар. Ачык байкелген бир топ мамлекет. Ошол эле Атамбаевдин да жакшы жактары бар. Ошол эле Акаевдин да жакшы жактары бар. Ошол президенттердин да жакшы жактарын алышыбыз керек. Жаман жактарын акырын айтышыбыз керек. Аны түшүндүрүшүбүз керек, айтышыбыз керек. Ошон үчүн баардыгын эле совсем эле жаман же совсем жакшы деп салган болбойт. Ошон үчүн биз азыр бүт баардыгын баягы өзүбүзгө тарткан аракет. Бирок деген кылмышка тартылган, кесилген, өмүр бою кесилген адамдарды алып келебиз. Жана Дубайга барып башка кылып анан алар менен переговор жүргүзгөн өзү бул өзү эң чоң нерсе да бул. Бул жаман нерсе да. Бул өзү мамлекет тарабынан сот тарабынан өмүр бою кесилген адамдар менен сүйлөшүп жүргүзүп анан аларга тамак берип анан алар менен бир таш сарконда отуруп сүйлөшүү бул жакшылык алып барбайт. Бул мамлекет башчыга эме алып келбейт. Мына аны ачык айттык президентке. Мына президент жакшы аягында айтты. Эгерде азыр Бакиевдер келсе соттолот, камалат деп айтканга мажбур болду. Акыры чындыкты айтты да. Ошон үчүн бул жерде мен Бакиевке каршы эмесмин. Мен Бакиев менен иштешкен адаммын. Бакиев мага балким көп жагынан жакшылык кылган башкаларга ачыгын айтайын. Бирок соттун чечими турат. Балдар өлдү да. Соттон тазаланып алсын. Соттолду, соттолгон жок деген эмесин чыгарып келсин, пожалуйста. Анан өзү билет анын. Турсунбек мырза, биз сизге чоң ыраазычылык билдирибиз. Биздин убакыт да соңуна чыгып калды. Рахмат. Сизге чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эңки берүүлөргө чейин коштошобуз. Сак саламатта болуңуздар. Рахмат сизге. Рахмат.